Саламатсызбы! Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз. Акем беш убак намаз окуган, оозуна калима толтурган, 80-90 жашты жашаган атам менен энемдин жолун жолдоп отурам. Сообаптык ишти кылайын, ак батаны алайын, о дүйнөгө барганымда сообабы тийсин эле деп точка койдум. Эми сообаптык иш кылып, беш парздын бирин аткарып, Макатилла Мадинеге барып келдим. Келгенден кийинки тапкан сөзүм: Макатилла Мадина барып келдим, ошол жерге Алла Таалам жеткирип, көрүп келдим көп элди. Кудайым берген жер экен, кут төгүлгөн эл экен. Аллам берген жер экен, адамдары зор экен, мусулмансыңбы деп сурашты, мыйман кылып сыйлашты. Кеч күнөөсүн Алла деп зыркырашып ыйлашты. Ой, чырайлуу туугандар, Алла Таала жанегем насип кылса, барып кел, көзүң менен көрүп кел, Макатилла Мадина баарыбызга тегиз эл. Арафат деген тоо бар, курма дарак багы бар, Мустапа деген жери бар, замзам суу дагы бар. Алла Таалам жеткирсе, тоюп, тоюп ичип ал. О дүйнөгө барганыңда ак бетиңе нур болор, бейитиңе сыр болор, пайгамбарым колдосо, оозуңа калима жык болор. Раббана атина фи дуния хасанатан ве фил ахирети хасанатан ве кина азабаннар. Аллахым, өзүң жараткан момун бенделериңи жаргылык дүйнөдө өзүң колдодуң, чыныгы дүйнөдө дагы тозок отунан өзүң коргогун. Омин, омин. Алланы дагы даңкташыбыз керек экен. Бүткүл ааламдын ырабысы болгон Аллага мактоолор болсун. Ага Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга, анын үй бүлөсүнө, сахабаларына Алладан салам салаваттар болсун. Бул дүйнөгө кимдер келип кетпеген, нечен бери арман айтып максатына жетпеген, жараткандын сыноо зорун байкабай, ооруганда, төшөккө жатканда жаратканды издеген. Жараткан го, жараткан, акылыңы бүт ааламга тараткан. Ой, бурадар туугандар, наадандыкты коелу, исламга, пайгамбарга бойсунуп, жаратканга жакын адам бололу. Бул айтканым себеби о дүйнөдө азап чекпе дегеним. Бул дүйнө аманат, Мустапа өткөн ким калат? Бул дүйнө аманат, чаяр өткөн ким калат? Арыгыңы чаап, сууңу сугарып, жолуңу тазалап жүр дептир. Мунун мааниси беш убак намаз, 30 күн орозо кылган кайыр инсаныбыз экен. Үч көйнөгүң болсо, бирин бирөөгө бер, үч төшөгүң болсо, бирин бирөөгө бер, эки чапаның болсо, бирин сатып курбандык кыл дептир. Ой, бурадар туугандар, ушул менин айткан сөзүм китеп аркылуу сиздерге, аба аркылуу сиздерге жетсин. Аба аркылуу жетпесе, унутуп калыпмын да. Анан бага балам, ак батасы, Алланын ак батасы. Азыркы 21-кылымдын жаштары, ар дайым, ар качан асманыңар ачык болсун, жүзүңөр жарык болсун, арчадай жаштык болсун, астра гүлүндөй шаттык болсун. Каяка барсаңар дагы алдыңарда жаркыраган жол болсун, койнуңар солгон пул болсун, кызыл буам колдосун. Амин, амин. Менин батам ак болсун, Кудайым өзү колдосун.